Демилгечилердин айтуусунда Ысык Көл жаштарынын курултайын өткөрүү идеясы жарым жыл мурда келген. Жолугушууга облустун 5 районундагы активисттер чогулду. Башкы максат жаштардын мамлекеттин келечегине кайдыгер эместигин жана өлкөнү өнүктүрүүгө салым кошууга аракети бар экенин көрсөтүү. Жана Ысык Көл жергебиздеги жаштар чыныгы ынтымакты көргөзү, чыныгы акыйкатты көргөзү, чыныгы ачык курултайды көргөзү. Бүгүнкү күндө ушул болот. Жаштардын аракетин тажрыйбалуу саясатчылар колдоо алды. Фракция лидерлери жаштардын күчүнө жана баштаган ишине ишенерин билдиришти. Мен ойлойм, ушул башка региондордо дагы жаштар бул демилгени колдоп, элдин ынтымагы, биримдиги үчүн, өлкөнүн келечеги үчүн бул демилгени колдоп чыгат деп. Жаштардын демилгеси сөз болуп эле калбай, мындай чоң курултай болушу мени абдан кубандырууда жана койгон максаттарына жетишет деп ишенем. Курултайда Ысык Көлдүн экологиялык абалы, туристтик мезгилди уюштуруу, туруксуздукка каршы туруу, ачык шайлоо өткөрүү жана башка маселелер айтылды. Жаштар коомдогу маселелерди талкуулап, аны чечүүдө сунуштарын тиешелүү мекемелерге беришти. Курултай көйгөйлөрдү талкуулоого жакшы аянча болот деп коомдук ишмерлер белгилешти. Биз шаарда ушул Ысык Көлдүн атуулдары жашагандар турушун туура көрүп, бизге айрылгандан кийин биз көмөк көрсөтүп, биз ушундай агаларыбыз жол көрсөтсө, биз анда татынакай өзүбүздүн күч кубатыбызды мамлекеттин туруктуу өнүгүүсүнө дагы жумшайт элек деген талап менен жүрүшөт. Курултайдын катышуучулары алардын демилгеси менен аракети ушул бойдон калбайт деп ишенишүүдө. Жолугушуулар башка активисттерге себеп болуп, чакырыкты башка аймактардын жаштары улап кетээрине үмүт артышат. Иш чаранын жыйынтыгында өлкө жетекчисине кайрылуу менен резолюция кабыл алынды. Бурулай Сурманкулова, Зарема Мусаева, Медер Жанбейишев, коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.